Силерге күйөөгө тийип атканда, силердин турган турпатыңарды кабыл алып, акчам жок, машинам жок, эч кем жок десе дагы, баардыгына макул болуп, тетигил 10 жыл мурун, 20 жыл мурун сен менен чогуу үй бүлө куруп, а балким 30 жыл мурун үй бүлө куруп, нолдон баштап, чөнтөгүңөрдө бир сом жок кезде силер менен чогуу болуп, таштап кетпей, кетип калбай, ыйладым, кыйналдым мен, мага жакпайт мындай жашоо деп кетип калбай, силер менен жаныңар дайыма жүрүп, баланы баладай төрөп берип, үйдө оокатты, тиричиликти силер менен чогуу алып кеткен аялыңардын эмгегин, убактысын бат эле унутуп каласыңарбы? Ошону бат эле унутуп калып, көчөдөгү жакшы көрүнгөн кыздарга кетип каласыңарбы измена кылып? Аял киши измена кылганда эмнеге биринчи ооруйт? Ал таарынат: ушунча жыл чогуу жашап, ысык суукка чыдасам дагы, ушундай кылып койду аягында депчи, измена кылып кетти мени менен депчи.